Истигфар айтасыз 100 жолу: астагфируллах, астагфируллах азим, астагфируллах азим, астагфируллах азим. 100 жолу истигфар айтасыз. Андан кийин: Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннaka хамидун мажид. Аллахумма барик аля Мухаммад. Аны да аягына чейин айтасыз. Алыңыздын жетишинче 10 жолу айтасызбы, 20 жолу айтасызбы, айтасыз. Анан ортосуна өзүңүздүн тилегиңизди айтасыз: Аллахым, карызым бар, карызымдан кутулууга өзүң жардам бер. Аллахым, жубайым ооруп атат, уулум каза болуп калган, ата энем өтүп кетти, неберем ушинтип кырсыктап калды, келиним жакшы чыкпай калды, уулум келинчеги менен ажырашып атат, кызым перзентсиз. Иши кылып, бүт баарын керек болсо кагазга жазып алып, тизмектеп, күнүнө окуң. Анан тасбих айтың, субханаллах, анан такбир айтың, Аллаху акбар, анан тахлил айтың, ла илаха иллаллах, андан кийин хавкал айтың, ла хавла ва ла куввата илля билля.